Орусия үчүн согушуп жаткан православ тажик, Азербайжан, өзбек эми мигрант эмес. Алар чыныгы орустар. Ал эми согушка барбагандар кетсин. Оронгонун чечип, сарафан кийип, чиркөөгө барган жоолукчан аял да эми жийиркеничтүү көрүнүш болбой калат. Жоолугуңарды чечкиле, Христосту кабыл алгыла да орус болуп калгыла. Ошондо гана биздин өлкөдө жашасаңар болот. Мындай чакырыкты өзүнүн телеграм каналында Кремлдин идеологу деп да аталган белгилүү орусиялык философ Александр Дугин жазды. Ал Орусияда ислам динин туткусу келген эркектерди Украинага каршы Ахмат отрядында согушу керек деп эсептейт. Ал эми аялдар хиджабына Z белгисин тагып, армияга жардам бериши зарыл. Мусулман аял православ аялдар менен чогуу биздин коргонуучу жерге торт окуп отурат. Мындай иштерге жоолугун чечпесе деле болот. Бирок хиджабына Z белгисин тагышсын. Ошондо бул урматтуу ак ниет ханым орус торун токуп жатканын билебиз. Мындай чакырыктарды жазган Александр Дугинди Путиндин мээси деп да аташат. Ал азыркы Орусиянын башкы философу катары эсептелип, Кремлдин идеясын активдүү жайылтат. Батыш эксперттери көбүнчө аны неофашист деп атап келишет. Дугин абортко жана ажырашууга каршы чыгып, либерализмди Орусиянын душманы деп эсептейт. Буга чейин Дугин мигранттар маданий салттардын кодун бузуп жатат деп билдирген. Ал орус адеп ахлак полициясын түзүүнү сунуштаган. Анын пикиринде Орусиядагы адамдардын жүрүм туруму православ салттарына шайкеш болушу керек.